Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн мына Кочкор Атада жүрөм. Бул жак Токтосун ака экен. Мына ушул минген аты Хан Урук, Сүлүк Каранын баласы экен. Токтосун ака, ушул жерге токтоң. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жантөрө. А, жакшы. Бул Сүлүк Каранын өзүнүн түз баласы экен да? Ооба, түз баласы. Буну жаштыгынан эле маалыматын билесизби? Ошо жашында ушу Токтогулда бир мелерин энчилеп берген Жеңиш. Жеңиш ака, а? Ооба. Подаркага кеткен кулун. Подаркага берилген. Бул Лидер менен желелеш дедиңиз, а? Лидер экөө желен. Экөө тең. Мына анан, достор, эң кызык жери, такыр улак көрө элек экен, бир да үйүрдө жүргөн экен. Бул канча жыл үйүрдө жүрүптүр ал жакта? Ошо пыштысында коюлган экен. Ошондон бери айгырда экен. Үйүрдө. Охо, быштысынан бери үйүрдө экен. Азыр канча жаш болуп калат? Жазга 4 асый болот да. Жазга 4 жаш. Лидер экөө. 4 асый. 4 асый болгондо 7 жаш болот, достор. Мына Сүлүк Каранын өзүнүн баласы. Боюн тарттыңызбы? Бою тарта элек, ушу 58 болсо керек. Бою 1,58, а? Ооба. Мына тартып ала бересиздер бою 1,58ге. Эми бул улак көрө элек, буту колу таза экен. Азыр дагы жакындан көрсөтөм. Аттын кабагы, жалы толо экен, бирок ат арык баары бир деле. Мына, көкүрөгү, буттары, арт жагы таптаза. Ошол жака бастырыңчы чаткаяктарындагы. Болду, кайтара бериң. Бул Токтосун ака мунун маалыматын баарын билет экен. Бул кулунунда кеткен экен, Жеңиш ака подарка кылып Токтогулга берген экен. Мына азыр эми кайра келип олтурат экен. Бул кантип келип калды, Токтосун ака, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Буну сатабыз деп калды эле, барып алып келдик да. А, эми билесиз, линиясына кызыгып. Ооба, линиясына кызыгып алып келдик эми. А, мына өзүбүздүн эле кыргыз жылкылар, түбү ханга таза небере болот. Ушу хандын баласы, бунун атасы Сүлүк Кара. Азыр малюсу да кече жакында дагы сатылыптыр 800гө. Бунун атасы үйүрдө эле жүрөт. Азыр эми улагын уже көрсөтүп, таанымал болгон, үйүрдө эле жүрөт. Бул Токтосун ака, баасыны канчага коесуз? 350гө коебуз. 350. Буюрса, эми улагы бар деп айтпайсыз, улагын көрө элек экенсиз, а? Такыр барган эмес. Ооба. Туурасын айтыш керек. Мына үйүрдө жүргөн быштысынан баштап. Быштысынан баштап айгырда коюлуп келип. Эми буну жанагы далилдеп бер десе, Жеңиш ака менен дагы сүйлөштүрүп, энесинен бери көрсөтөт экенсиз да. Мына ден соолугу, жебич таза экен. Таза жебиш. Анан булар Жок жай. Корс келет эле, бул кандай экен? Корс экен. Бул деле корс. А, минип алгандан кийин жүрө берет өзү, негизинен эле корс. Бала эме албай, баргызбай коюп атат. Мына, достор. Жаш балага болбойт. Адрес Кочкор Атада болот, а? Адрес Кочкор Ата. Ноукен, Кочкор Атада. Чалып ала берет, чалыша берет. Номерин билесиң, э? Ооба, номериңизди коюп коеюн. Ошол жактан бир кой берип койбойлубу, жүгүрткөнүн, жүгүргөнүн дагы көрсөтүп коелу. Жүгүргөн көтөрүп кетет экен да. Бир эми сиз эптейсиз. Бизге эмне? Мына Хан Урук, достор, баасын айтты, маалыматыны бердик колдон келишинче. А, жаныбар. Буну багып койсо кандай гана ат болот, жоондугун караңыздар. Ошол, достор, колдон келишинче маалымат бердик. Буюрса, Ноокенде турат, келип көрүп ала бересиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.